Дагы бир жолу айтайын. Өзбектер башка мамлекет, биз башка мамлекет. Беш жолу айтып атам сизгечи. Беш жолу айтып атам. 10 гектар суусуз жерге караганда 1 гектар суулуу жер бизге маанилүү болуп атат. Жазыңыз, мен өткөндө эле сизге айткам ушул боюнча. Өткөндө эле ушул суроону бергенсиз, эки жолу бердиңиз. Мен сизге айтканмын. Өмүрбек Мамыразаевич, жазып бериңиз деген. Арызды жазыңыз мага. Мен атыма жазың, тактапка жоопко тартың деп. Анан кийин ответти аласыз. Жазбай айтпайсызбы өзүңүз? Сөз менен сүйлөп коюп атпайсызбы? Жок, такташ, мен ошол жерде айтылган сөз уже ошол документальный кетет да, ошол. Сиз айтылган сөздү аткара турган сиз ким экенсиз? Жазып бериңиз. Мен Жазып бериңиз арыз мен менен. депутатмын. Депутат экениңизди билем сиздин. Кандай депутат экениңизди да билем. Кантип шайланганыңызды да билем. Кандай депутат Так, экенмин? вот көрөсүз жакында. Айтышпаңыздар, айтышпаңыздар. Үчүнчү микрофон. Урматтуу Камчы Кыдыршаевич, биз сизди сыйлайбыз. Бул жерде Бакиров боюнча же өмүр боюнча сөз кетип аткан жок. Бул жерде жер суу боюнча, Кемпирабад боюнча суу кетип атат, ратификация боюнча суу кетип атат. Мени пиширип жегиле колуңардан келсе. Мен өзүм жөнүндө сүйлөгөн жокмун. Мени эл шайлаган, 11,5 миң эл. Кандай шайланганымы элдин баардыгы билет. Пышырып жегилесиз эмне, кекиликсизби? Рахмат, болду. Айтышпагыла, айтышпагыла, Камчы. Айтышпаңыздар. Камчыбек Кыдыршаевич, эми бул жерде бир аз элди сыйлап, жакшыраак сүйлөшпөйлүбү? Кекиликсиңби? Мен депутатмын, көрбөй турасызбы? Өзүң айтып атпайсың, мен эмне бышырып жедим. Ким сени бышырып жейм деп атат? Мен жөнүндө сөз болгон жок, жер суу боюнча сөз Жер болуп суу атат. боюнча сөз болуп атса, мен жооп берип атам. Беш жолу сурадыңыз. Беш жолу жооп. Мен кандай экенмин? Так. Мен кандай экенмин? Кандай экениңизди эл өзү билет, сиздин кандай экениңизди. Ким экениңизди да билет. Эл жакшы билет, сизди Жакшы дагы билет. жакшы, сизди дагы жакшы Вот билет. именно, мени жакшы билет. Ошол үчүн мен ушул жерде турам. Болду. Убакыт көрсөтүү эмнени көрсөтөт? Эмне Болду, болду мен убакыт? болду, токтоткула. Сөз жок. Эмне убакыт Бүттү. көрсөтөт экен? Камчыбек Кыдыршаевич. Да, эмне убакыт көрсөтөт экен? Болду, болду, токтоткула. Токтоткула сөздү. Кийинки сөз депутат Түлөбаев Балбак Зарлыковичте. Отургула, отургула. Отуруңуздар. Депутаттар, урматтуу депутаттар, тынчтаныңыздар, отуруңуздар. Урматтуу депутаттар, отуруңуздар. Урматтуу депутаттар, отуруңуздар. Сөздү угуңуздар, урматтуу.